Элеттиктердин эсин эки кылган мектеп. Губернатор жаз келатат. Үстүнкү этажга чыгып утепление жок. Азыр мынчалык слой муз турат. Жакында күн жылыйт эрип, үстүнкү гипсокартондун баары чөт, анын баарына ким жок. Курулуп баштап, бирок аягы жок кара жолдо калган бала бакча. 18 жылдан бери бүтпөй, подрядчигибиз дагы каза болуп калып бүтпөй турат. Балдар күткөн жаңы имарат. Кытай элинде 150 орундуу билим берүү мекемеси пайдаланууга берилгени турат. Жылуу келмеди. İçinde hiç kadar böyle yok var. Çoğu meyvelerin geldi. Өнүгүүгө өрүш алган өнөр жай. Жетегүздө күнүнө 200 000 даана кыш чыгара турган завод курулуп жатат. Жаңырган жылда жаңы шайланган облус башчы аймактардагы социалдык объектилердин абалдары менен таанышууда. Заңгыраган бул эки кабаттуу билим берүү мекемеси Кабак айылынын тургундарынын эсин эки кылып турган чак. Жаңы имарат 2018-жылы курулуп баштаганы менен азыркы күнгө чейин толук бүткөн эмес. Ага карабастан былтыр күз айында элеттик окуучулар аргасынан жаңы мектепте билим ала башташыптыр. Себеби эски имарат авариялык абалга кептелгени балдардын коопсуздугу үчүн тынчсыздануу жаралган экен. Ал эми чала жасалган жаңы имараттын чатырынан учурда тамчы таап, класстык бөлмөлөрдү жылытуу кыйынга туруп жатат. 2 жылдан бери биздин айылдын ушул өзүбүздүн айыл ичиндеги жумуштарды бүтүрөбүзбү же ушул мектепке эле сала беребизби деген айылдын элдери чыркап чыгып атышат. Алсыктар күзүндө берилдиби? Бизге мектепке октябрдан бири менен окуп баштадык. Мындай кандай вот эксплуатация эчтеке. Эме кырдаалга туш келип калдык да, эски зданиясы аварийный, ошо болбойт. Убактылууга да болбой калды. Bir aydan ашык онлайн өткөрдүк. Ошо маселе эмнеден, проблема эмнеге мындай? Салайбек менен негизи 58 миллион менен уткам. Анан ортодон карантин болуп калып, материал 3 эсе кымбаттап кетип, ошол азыркы бюджеттик баасы 130 миллионго салынат ушундай мектеп. Мен ошол акчаны азыр өзүм плюс 18 миллион салып, 58 миллион жетпей калып, өзүмдүн баражатым кошуп, эми бул жерде азыр бир 700-800 миң сомдук жумуш калды да. Мектеп ысык көл өнүктүрүү фонду тарабынан каржыланып, жалпы сметалык наркы 75 миллион сомго бааланган. Тендер жарыяланганы, аны Интерстрой жоопкерчилиги чектелген курулуш компаниясы 49 миллион 974 миң сомго утуп алган экен. Тендербайлар билем, тендербайлар келип алып, эң арзан баа берет, утуп алат деп, анан кийин дополнительный акча бөлүп беребиз, тиги доп работа деп туруп ушундайга мындай схемага иштешкен. 5-6 объект алып жанталашып ач көздөнүп, жагында бүтүрбөйт, бягын бүтүрбөйт, ошонун бирөөсү го деп яганда. Анан бизге доп работага акча берген жокпуз. Удорожение 10 миллион сом чыгарып бергенбиз, положенный акчасын төлөдүк. Анан азыркы учурда мектеп бүтпөгөн 4-5 жумуш бар, ачыгын айтканда бүтүрүлө элек. Бүтүрүлгөн боюнча биз сотко бергенбиз. Сот иштин жүргүзүп, жана болбогон иштерин баарын эмет тактап туруп, анан черный списокко бериш керек мындай компания. Черный списокко Гостройго биз 23-жылы февралда бердик, 24-жылы да берген. Эмне болду жыйынтыгы? Жыйынтыгы келгенде анткени бияктын Гостройдо дагы тоңдон бүтпөгөн суусу бар экен. Биз өзүбүз бияк менен чече албай атабыз дегендей маселе болду. Чече аласыз, дагы жаңырталы ошол катмай, кайрылалы Гострой, ошол черный список боюнча бербесек болбойт. Көйгөй жаратып жаткан мектептин жылуулук системасын, али күнгө чейин жасалып бүтпөгөн китапканасын көрүп чыккан облус башчы тез арада чара көрүү тапшырмасын койду. Сот аркылуу эмне жолдорун карап өндүрүп бирдеме кылабыз дейм. Укук органдары жазгыла, максимально чара көрүшсүн. Биздин жана болгон могул жерде жетишпеген нерсенин баарын толуктап берсин, чыгымдын баарын толуктап берсин, туурабы? Бул жагын болсо эми биз муну күтпөй эле биз өзүбүз бүтүрүп салабыз. Ушундай эле көрүнүш Жетегүздүн ичке булуң айылында да орун алган. Аталган айылга 60 орундуу бала бакча куруу боюнча ысык көл өнүктүрүү фондуна сунуш берилип, долбоор даярдалып, 2018-жылы тендер өткөрүлүптүр. Анда Сару строй жоопкерчилиги чектелген коому жеңүүчү болуп табылган. 7 жылдан бери бул социалдык объекти дагы бүтпөй ара жолдо калган. Мунун баары оңдоп түздөгөнгө акча экесе көп кетип калышы мүмкүн. Андан көрө муну снастетилүү ордо жаңы салган, ошо аз акча да болот, тез да болот деген да. Бул бала бакчанын котлованы 2018-жылы
октябрь айларында курулган. Бул котлован укмуш кишинин бою көрүнбөгөндөй кылып салынып, анан кийин кайра проекттин өзгөрүп кеткендигине байланыштуу деп кайра котлованды көмүп туруп, анан ушундай эме менен жеңил конструкция менен салынып калган. Ошо анан ошо 18-жылдан бери бүтпөй, подрядчигибиз дагы каза болуп калып бүтпөй турат. Учурда үстүнөн суу кирип, бул жерде отопление койгон, отоплениялардын баары жарылып, жараксыз болуп калды. Мектепке чейинки билим берүү уюмуна зарыгып жеткен актөбөлүктөрдүн бүгүнкү күндө кубанычында чек жок. Айылдагы Айденек жаңы бала бакчасы кичинекей бөбөктөр үчүн өз каалгасын ачыптыр. Республикалык бюджеттин каржылоосу менен ишке кирген бала бакча 100 орунду. Эскирген эски имаратта билим алып жаткан Кытай айылынын мектеп окуучулары жаңы билим уясынын ишке берилишин чыдамсыздык менен күтүүдө. 2 кабаттуу заңгыраган мектептин курулушу аяктап, учурда жаңы эмеректер алынып келинип, класстык бөлмөлөрдө тазалоо иштери жүрүп жатыптыр. Жаздын келиши менен айылдагы окуучулар билимин жаңы мектепте улантат экен. Эми буюрса ачылышын ушу айыл тургундары, мугалимдер жамааты, жалпы окуучулар абдан чыдамсыздык менен күтүп жатабыз. Буюрса жаңы мектепте биздин айылыбыз үчүн, эл үчүн сыймыктанган мыкты инсандар чыгат деген ишеничтебиз. Биздин мектеп жалпы 150 окуучуга ылайыкташтырылган. Баардык азыркы заманбап курал жарактар, эмеректер менен жабдылып, эң жакшы мектептердин бири катары салынып келатат. Мен азыр Жети Өгүз районуна караштуу Телекмат айылынын Оргочор тоосу борунда турам. Бул жерде өзүңүздөр көргөндөй курулуш иштери кызып турган чак. Себеби мына ушул жерде жергиликтүүлөр тарабынан 25 гектар жер аянты бөлүнүп берилип, бул жерде кыш заводун куруу иштери мерчемделген эле. Кыш заводун курууну Кытайлык М-Групп корпорациясы колго алып, өтүп кеткен жылдын күз айларында анын каржы маселесин Кыргыз өнүктүрүү фонду чечип берген. Азыркы учурда бул жерде 120 метр тереңдиктен таза суу чыгарылып, курулушчулар иштерин кызытып жаткан учур экен. Айта кетсек, бул кыш заводу эгерде ишке кирип кала турган болсо, анда анын сыйымдуулугу күнүнө 200 000 дана керамикалык кирпич чыгарууга жетет. Ошондой эле 60ка жакын адамды жумуш орду менен камсыз кылат. В ноябре прошлого года была заложена капсула. Кыш чыгара турган бул завод жаңы технология менен курулуп, экологиялык жактан бардык талаптарга төп келген автоматташтырылган линиялар менен камсыз болот. Келечекте бул долбоор ийгиликтүү ишке аша турган болсо, анда жергиликтүүлөрдү 30% курулуш материалдар менен камсыз кылып, ашыкча чыгымды азайтууга мүмкүнчүлүк түзөт. Муну менен бирге облустун аймагында жүрүп жаткан курулуш иштерин керамикалык кирпичтер менен камсыздап турууга жетишет. Обеспечить более 30% всей Сыктывкарской области. Жети Өгүз районундагы айыл чарба азыктарын кайра иштетүүчү ишканалардын бири Ак Жалга жабык акционердик коому 1994-жылы мурунку сүт заводунун базасында түзүлгөн ишкана болуп саналат. Бүгүнкү күндө бул ишканада сүт жеткирүүчү кызматкерлерди кошкондо жалпы жонунан 300гө жакын адам эмгектенет экен. Аталган ишкана райондогу фермерлердин сүттөрүн кайра иштетип, мында сүт, быштак, айран өңдөө, экологиялык жактан таза азыктарды өндүрүп, Россиянын Екатеринбург жана Барнаул шаарларына экспортко чыгарып турат экен. Айтмакчы, аталган ишкананын кубаттуулугу бүгүнкү күндө күнүнө 100 тонна сүттү кайра иштетүүгө жетет. Жүзүндө ашпурттары 35 сом болуп калды да 30 сом. Элдерди кыйнап кийиргенбиз, кийип болот деп, мына ошо жерден 70 сомдон 75тен беришти. Жети Өгүздүн Тосор айылындагы Тосор органик кооперативи былтыр алманын 150 тоннасын, ал эми өрүктүн 10 тоннасын кайра иштеткен. Учурда аталган ишканада дагы 45 тонна пюре бар. Аларды сок кылып чыгаруу иш аракеттери көрүлүп жатыптыр. Бүгүнкү күндө аталган кооперативдин 63 мүчөсү бар. Алардын 11-и туруктуу иш менен алектенет. Ишканага облус башчы иш сапары менен барды.
Буга улай эле Ак Терек айылындагы Кредобак кооперативи алма менен өрүктөн шире чыгара турган цех ачкан. Өтүп кеткен жылы 150 тонна абрикос, 100 тонна алманы кайра иштетип сок чыгарды. Азыркы тапта 400 тонна мөмө жемиштерди сактап сатууга дагы киргизишкен. Учурда 150 тонна өрүктүн, 30 тонна алманын ширеси менен 80 тонна ботко сактоодо турат. Ишкана өндүрүлгөн сокторду Кумтөр компания жабык акционердик коом менен келишим түзүп, компанияга сатууну мерчемдеп жатат. 10 мүчөбүз бар. Ушул здание баягы Союзда храненияга салынган здание экен, бирок аябай каралбай таланып тонолуп кеткен экен. Анан бирок 2012-жылдан баштап биз алып, ушу кооперативге алып туруп, анан ремонт иштерин жүргүзүп, храненияны баштадык. Ишкананын ишмердүүлүгүн кеңейтели деп, өндүрүмдүүлүгүн жогорулаталы деп, анан ушул проектлерди жаздык элек. Эми быйыл Кудай буйрса сезонго чейин ошону бүтүрүп кирсекпи деген оюбуз бар. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын президентинин Ысык көл облусундагы кармоктуу өкүлүнүн иш сапары Жети Өгүз аймагынын эли менен болгон жолугушуусу менен да коштолду. Эске салсак, облус башчы буга чейин Каракул шаарын, Ак Суу жана Түп райондорун кыдырган. Алдыда облустун башка аймактарына иш сапары мерчемделүүдө. Гүлбарчын Молдоева, Айбек Турдакунов, Ысык көл жаңылыктары, Жети Өгүз району.